3 жыл, үч алып баруучу. Алар болсо Айзада Жамгырчиева, Максат Давранов жана Айзада Маратова кызматта. Ал эми биздин кийинки келе турган үч коногубуз ким болду десеңиздер, анда жакыныраак келиңиздер, ырдаганга, бийлегенге, биз менен биргеликте шаңга түшкөнгө даяр болуңуздар. Алар болсо Ильяз Абдыразаков, Сагыныч жана Диана Керимбекова бүгүн Кол чабуулар! программасында конокто. Ура! Кана, келиңиз, ырдап келебиз, кана. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Чоң рахмат, чоң рахмат. Бар болуңуздар. Эме, Ильяс Абдыразаков англисче ырдап келе жатканда эле бүгүн программабыз жакшы болот экен. Койдук, э? Жакшы, кош келипсиздер. Сиздерден биздин каналга, биздин «Сонун шоу» программасына каалоо тилек болсун эми. Ооба, ушул каалоо тилектин алдында бизде бүгүн майрам, бизде бүгүн шаң. Демек, сиздер да бүгүн майрамга көрк кошосуздар го. Анан атайын ар бириңиздер өзгөчө кылып куттукташыңыз. Бөлүп алалы, э? Ооба. Мисалы үчүн, Ильяс мырза бүгүн бизге ушундай болушунча каткырып туулган күнү менен куттуктаса. Маанайыңыз жакшы, Ооба. күлүп куттуктайсыз. Ал эми Диана кайгырып куттуктайт. Ал эми Ыйлагыңыз Сагыныч келсин, мырза э? кичинекей баланын образында жалпыбызды куттуктап. Билесиз да, Сагыныч, жаш балдардын тили р тамгасына келбейт, э? Образга даярданып туралы. Биринчи анда Ильяздан баштайбыз. Ильяс, сиз күлүп, каткырып, жалпы телекөрүүчүлөрдү Бийлеп деле кетсеңиз болот да. Кана, кетти. Хе-хе! Туулган күнүңүздөр менен! Улантабыз. Каалоо тилек, каалоо тилек. Сиздерге кааларыбыз ар дайым Күлөбүз. ушундай сонун Күлөбүз. шоу болуп жүрөрүңүздөр. Сонун шоу ар дайым элдердин маанайын жадыратып, чайнатып. Эх, ушундай сонун болуп жүрөрүңүздөр, чиркин. Эмне кылсам экен, э? Бир Сиз күлдүңүзбү же аппагынан алып ийгендей эле аябай? Жок, сонун болду, сонун болду. Билдиребиз. Келиңиз, Диана. Кайгырганга Кайгырып. убакыт Жок, жок го атайын негизи. тапшырып. Анда мындай кылбайлыбы, анда кайгырбастан, анда романтикалуу, мындай, кандай деп айтсак, сексуалдуу жаңыртып бериңиз дейли анда ушул. Театрдагыдай. Ооба. Сонун шоу, туулган күнүңүздөр менен! Ушундай ыйык Рамазан айында сиздер туулуп атыпсыздар. Абдан сүйүнүп жатам сиздерге келип, ушундай конок болуп кеткениме. Чоң рахмат сиздердин чакырганыңыздарга. Дагы дагы албан албан ийгиликтерге жетише бериңиздер. Буюрса, Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө таанымал болуңуздар. Чоң Мына рахмат. романтика, Эми. мына романтика. Эми жигитине айтканда романтика кичине башкачараак болот. Бизге башкача эле болду, э? Биз көргөнбүз, э? Айзада, сиз бүгүн Сагынычтын колундагы белекти байкадыңызбы? Байкадым. Так, келиңиз, кимибиз биринчи алабыз азыр? Кимибизге белек экен? Бир, бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Бир, эки, үч. Белек меники. Кана, белекти кабыл алып коюңуз. Ура! Туулган күнүңүздөр менен! Доогуруну эле алып алдым го. Бизге музыкага тиешелүү эң сонун белек алып келипсиз. Боз комуз. Кыргыздын үч кыл комузу, кыргыз дегенде Жок, кыргыздын ал- өнөрү. Боз комуз. Ооз комуздан өзүңүз ойной аласыз? Жок, бул чопочор. Чопочорду ойногондук барбы мынакей? Чопочор, кана. Сиз ойной келесиздерби? Иштейт экен негизи. Сиздер эл сонун которуп коесуздар. Болду, болду. Номерди өйдө киргенсиз. Келиңиз анда, Сагыныч мырзанын. Жаш баланын тилинде. Жаш баланын тилинде. Аракет кылалы, Так. Сонун шоу. э? Аракет кылабыз. Туулган күнүңүздөр менен! Сиздерге көп чоң чоң бакыттарды каалайбыз. Болду, ошол эле. Кабыл алдык, кабыл алдык. Ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй, эң сонун маанайда, жакшы, өзгөчө куттуктап бердиңиздер, ыраазычылык билдиребиз. Албетте, биздин Айзада айым сиздерге эң сонун кыска суроолорду даярдап койгон. Үчөөңүздөргө тең тиешелүү болот. Бат баттан жооп бересиздер, э? Мына, кеттик, биринчи суроо. Анда биринчи суроо мындай экен: сиздин туулган күндү унутуп калган учурлар болду беле? Жок. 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 Ал эми сиздерчи, өзүңүздөрдүн туулган күндөрдү унуткан? Жок. Болгон эмес. Бир бирден Сонун жооп шоунун берели, э? туулган күнү канчанчы число? 22. 22си. 22си, жарайт. Ильяс байке каяка келип калды? Ким менен жүрөм эле? Студиядан чыкпаганы билинип атат да. Сөз талашып калбайлы деп, кырк чачылуу деп. Белеки торт же гүл? Гүл. Ой. Сиздики? Гүл. Гүл, э? Белексиз барып ыңгайсыз калган учурлар болду беле? Жок. Сиздечи? No десең. No дейт. Сиздечи? Жок. Болгон эмес, э? Апаңыздардын туулган күнү канчасы? 26-апрель. 21-август. 20-декабрь. Чын эле? Чын эле айтыңыздарбы? «Сонун шоу» программасына алгачкы жолу чыкканда? Эфирге, биринчи эфирди. Эстеп кетеличи кана. Мындан клиптерди. Англисче эле сүйлөп калыптырсың да, англисче ойлонуп. Жок, негизи жаңы ачылганда эле келгем. Кандай болду эле? Калтырып, сонун шоого келип алып, өтө мындай уялгам десең. Сонун болгон, сонун. Диана, сиздечи? Меники 21-жыл болгон. Эң биринчи келген күнүм аябай толкунданып, сүрдөгөн болчумун. Азыр сүрдөп атасызбы? Азыр дагы сүрдөп жатам бир аз. Сагыныч мырза, сиздечи? Меники 20-жылы биринчи жолу келгем. Мен дагы бир аз толкунданып, анан көнүп кеткем. Баардыгы эле ошондой болгон, баардыгыбыз эле ыйлап келгенбиз, анан жыргап калабыз дегендей эле. Көнүп кетет экенбиз да. Туулган күнүңүздөрдө көбүнчө кандай белектерди аласыздар? Айтып бериңиз. Гүл. Дагы? Ошондой татуулардан. Эң баалуусу десем, бул уюлдук телефон болгон. О, уюлдук телефон, жакыныраак туруп алыңыздар, бербеңиздер мындай. Диана тиштеп албайт, жеңе усурушпайттыр, э? Ильяс мырза, сиздечи? Көбүнчө кандай белектерди аласыз? Менде торт десең, э? Мен эме? Байпак деп коюңуз. Гитара. Единица, о, гитара. Единица. Гитара. Көп эле белектерди алам негизи. Эми кандай белек алсам да, чын жүрөктөн берилген болсо, мен абдан кубанам. Ошол мынага келип куттуктаган ар бир эме баалуу белек деп эсептейм. Сагыныч, сиз, э? Бизде деле ошондой эле, байпактан өйдө телефонго чейин. Телефон. Баарын ала бересиз. Сонун шоу бүгүн канча жашка чыгып атат? 3 жашка 3 жашка чыгып атат. 3 жаш. Кечирсеңиз дагы жакшы, туура жооп болду. Сонун шоу программасында эң алгачкылардан болуп кайсы клип презентация болду эле сиздердин? Сагыныч айтат десең. Өзүңүз кайсыл клибиңизди презентация кыласыз? Меники «Мейли» деген чыгарма. «Мейли». «Жүрөк сыры» меники. «Жүрөк сыры». Сиздечи, Ильяс? Менде адашып калдым, по-моему. Өзүм канчарыңыз бар экенин деле билбесеңиз керек. «Baby girl» деп коеруңуз да. Эми соңку суроо мындайча жаңырсын. Туулган күндө эң эле көп канча акча каражатын короттуңуздар эле? Бир ачылып чачылып туулган күн берчүдө. Мен эчтеке корото элекмин, дайым дос балдар эле жаап коет. Кандай жакшы дос балдар, э? Дос балдарыңыздын номерлери барбы, айтыңыз. Биз жакында туулган күнү эчтеп алалы деп. Августта туулган күнүм эле чалып коеюн деп. Диана, сиздечи? Негизи эле баардык достор ушуга керек деп ойлойм. Керек эмес эми ушунда. Өздөрү чогултушуп, жок, сен жөн эле кой, бүгүн сенин туулган күнүң деп, көп досторум бар ошондой. Фамилия кылышат. Мен өзүм чыгарам десеңиз, э, Эми, о, мен Ильяс, сиздечи? Мен өзүм төлөйм десең. Эң көп Сизге төлөбөйт. Жок, тамаша, албетте менде дагы достор ар дайым өткөзгөндө көп которулуп турат ар жактан, эл сомдон, ар жактан. Эл сомдон которуп турат дейм. Тамаша, бирок кайсы эме экенин билбейм, бирок кандай болуп турат да эми, эл катары. Жакшы, жакшы. Бүгүнкү эфирде биз бир гана маектешпестен, мыкты оюндарды дагы даярдап койгонбуз. Кесиптеш, бүгүн кайсыл оюндун бирин тандап, конокторубузду сынап көрөлү? Азыр мындай кылалы, бизге наушник керек. Эгер биздин бул жакта редакторлор болсо, алып келип берсе, аябай жакшы болмок. Наушникти кулакка тагабыз, ырды жаңыртабыз. Ушунда кандай кылабыз? Эки команда кылып ойнойлубу же бири бириңиздерге эле аракет кылалыбы? Менин оюмча, негизи эки команда кылсак деле болчу да экен. Ооба. Мырзалар командасы, кыздар командасы деген сыяктуу. Ошондой кылалыбы, э? Ооба, ошондой кылалы. Келиңиз, сиз ары жакка өтүңүз. Диана, сиз бул жака Ооба, өтүңүз. келиңиз. Кыздар жана мырзалар командасы кылалы. Азыр кимибиз алга озуп өтөбүз, кимибиз ийгиликтүү болобуз. Мындай кылабыз. Түшүндүрүп кетейин. Кулаңызга наушник салынат. Кулаңызга катуу ыр коюп коебуз. Биз сизге бир сөз айтабыз. Кулаңыз ыр болуп атканда. Наушник тагып. Кайсы сөз экенин тапкан аракет кылышыңыз керек, э? Анда кимден баштайлы? Анда мырзалардан баштайлыбы, адаттагыдай эле? Жок, кыздан кыркча дейт, кандай кылалы? Мырзалардан баштай берели, келиңиздер эми. Болду, анда Ильязга салыңыз. Ооба, сөздөр сизде бар. Сөздөр, биз өзүбүз эле бир сөз айтабыз, кайсы сөз экенин табыш керек, э? Ардактуу көрөрмандар, бул мүнөттөрдө сиздер Эмне кылабыз, бийлейбизби же? Келиңиздер, себеп дегенде дал Мен ушул сөз айтам, күнү ошол түнкү сөздү саат сиз 12ге табасыз. чейин сиздер менен биргеликте ойнойбуз, белектерибиз дагы бар. Ыр кетти. Чыгып атат. Анда даяр болсок, Келиңиз бул жака. Могу жерге туруңуз, мына баары жалпы Бул жактан көрүштөр айтсак карасын. да? Жок, биз айтабыз. Биз айтабыз да? Биз айтабызбы ошондо? Жок, биз А, силер кыздар, да? кыздар айтабыз, кыздар эмне деп айтабыз? Бул жакка карап туруңуз. Мен бийлеп турушум керекпи? Жөн эле тура берейин? Билесеңиз дагы болот. Белек. Белек. Сүйлө, сүйлө. Микрофон. Жок, оозуңан. Белек. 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 Башталышы. Кийинкиси, кийинкиси, кийинкиси. Кийинкиси. Бир сөз таптык. Светофор. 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 О, эки сөз. Ага. Алгачкы сүйүү. Сүйүү? Алгачкы сүйүү. Алгачкысын окшойт албы? Ооба. Алгачкы сүйүү. Алгачкы сүйүү. Акыры мындай чыгарып койгон турбайбы? Жок, мындай честно ойногула. Просто мындай оозунан. Жок. Аракет кылып көрөлүчү кана. Жамгырчиева. Жамгырчиева. Жок, көрсөтпөңүз, көрсөтпөңүз. Кыз. Жамгырчиева. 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 Свеча. Жамгырчиева. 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 Колуң менен көрсөтпөйсүңбү? Жамгырчиева. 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 Бир. Жамгырчиева. Жамгырчиев. Жамгырчиев деп коет. Жамгырчиева болчу да. Болду, энди сизге өтөлү энди. Ооба. Келиңиздер. Кимибиз? Диананы көрөлү. Диана музыкалдуу, ошол себептерден келиңиз. Диана. Эми Дианага биз бир сөз айтабыз, кыздар айтасыңар, э? Бийигирээк коюп коюңуз. Эң жогоркусунда тур, э? Жок, акырындатып койдуңуз сиз. Айзада. Мына. Мына кетти. Эмне сөз айтасыз? Камера. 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 Капуста? Да. Камера. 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 Экинчиси. Телевизор. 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 Акырын айтып. Телевизор. Телевизор. Уккан. Телевизор. Кийинкиси. Микрофон. Микрофон. Кийинки сөз? Микрофон. Микрофон. Акырын айтып. Микрофон. Мир. Мик. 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 Микрофон. Микрофон. Да. Сонун шоу. Сонун шоу. Сонун шоу. Сонун шоу. Сонун шоу. Абдразаков. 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 Ильяс. Ильяс Абдразаков. Абдразаков. Ильяс Абдразаков. Эми кандай? Келиңиз, Сагыныч мырза менен ойноп көрөлү. Келиңиз. Сагыныч мырзага сөздөрдү камдап коелу биз, э? Кандай кетип атабы? Жакшы, кулагыңызга. Батек. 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 Жүн байпак. Жүн байпак. Жүн байпак. Жүн байпак. Жүн байпак. Көргөзбөңүздөр. Көргөзбөңүздөр. Байпак. Жүн байпак. Ооба. Самоор. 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 Көргөзбөңүз, көргөзбөңүз. Самон. Самоор. Самогон дейт. Оюңуз бар, самогон. Самоор. Самор. Ооба. Боз үй. Боз үй. Боз үй. Көргөзбөңүз Эшиги дейт. бар. Боз үй. Ботуда саро. Жок, мына. Боз үй. Бош үй. Боз үй. Боз үй. Ооба. Кызганчак. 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 Кызгалдак. Ооба. Кызганчак. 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 Эми Айзада Жамгырчиева атабы? Оо, мен табышым кыйын да. Айзада Жамгырчиевага. Кана келиңиз. Жамгырчиева өлө кыйындардан бери. Мага бериңиз. Кет, кана. Болушунча жакшы көргөзөлү. Биз сөз таап турабыз, кыздарга айтабыз. Кетти. Айтыңыз. Пульт. Пульт. Пульт, пульт. Пульт, бунт, пульт, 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 бунт, пульт, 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 пульт. Пульт, пульт, пульт. Кийинкиси айтып. Нурман десең, э? Нурлан. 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 Нурлан Насип. Нурлан. Урма. Нурлан. Нурлан Насип. Нурлан. Нурлан. Урма. Нурлан. Бурма. Нурлан. Нурман Садыров десең, э? Нурлан. Нурлан Насип. Нурлан. Насип. Нурлан. Шарик. Бишкек. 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 Бишбек. Бишкек. Бишкек. Конок. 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 Коноктор, Айзада. Коноктор. Конок. Ал сөздү эсимден айтканга болбойт. Конок. Конок. Ны. Конок. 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 Айта бер. Ны. Ны. Айта бер, айта Айта бер, айта бер, уялбай эле. Конок. Кал. Кал. Ал. Кал. Кал. Сал, сал. Кал, кал. Жакшы. Терең сезим. Айта бер, болду дагы. Болду, болду, азаматсыздар. Келиңиз анда, Максат мырза. Жыйынтыктайлыбы же кандай кылалы? Оху. Жыйынтыктайлы анда. Ооба. Келиңиз. Кудай сактады. Кандай, жакшы Конок болду? бергениңиз жакшы болду эле окшойт, э? Сиз ошол сөздү аябай кеч таптыңыз деп, кеч таптыңыз. Жок, хын ордуна мен башка, ой, нын ордуна башка ойлоп отурмун ошол себептерден. Албетте, ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирде КТРК музыканын сонун шоу долбоорунун 3 жылдык майрамдык эфирине ортоктош болуп атасыздар. Бизде дал ушул эң сонун меймандар, коноктор, өзүңүздөр көрүп тургандай. Биз сиздерге бир кыска өзүбүздүн суроолорду бергибиз келип атат. Ильяс, сиздин туулган күнүңүз 21 январь. Январь, э? Ооба. Көбүнчө тоодо тососуз, кыш мезгилинде лыжа тебесиз. Ооба. Мындай ушул менин туулган күнүм жайында болсо кандай болот деп элестетесизби? Көлгө барсам деле болуп эле деп. Ооба, албетте, сөзсүз андай учурлар болуп турат, албетте. Эмнеге дегенде, кышында элдер жайында мындай көп расход болбойт го дейм да. Кышында куртка кийип, тиги проблемасы көбүрөөк болуп калат. Анан болгону ошол, бирок кантсе дагы кышында жаңы жылдан кийин эле менин майрам экен, досторубуздун баарыбыз ошо туулган күндү күтөбүз. Андан кийин экинчи жаңы жыл туулган күн менен башталып кетет. Араңыздарда орозо кармагандар барбы? Ооба. Ооба. О, орозоңуздар кабыл болсун. Чоң рахмат. Оозду ачып туруп эле, курсакты кампайтып туруп, сонун шоу программасын куттуктаганы келген экенсиздер да, э? Урматтуу телекөрүүчүлөр, дал ушул жогоруда биз ойногон оюнду сиздер да ойносоңуздар болот. Бизге байланышка чыгып, мисалы, Ильяс Абдыразаков менен, Диана менен, Сагыныч менен бирөөнү тандап алсаңыздар, биз кулагына наушник тагабыз. Сиздер айткан сөздү биз айтып, булар менен оюн уюштуруп беребиз. Андыктан бизге сонун шоунун эфирине байланышка чыксаңыздар болот. Биз сиздерди күтөбүз. 39 21 83, 39 20 64, шаарыбыздын коду 0312 экендигин эсиңиздерге сала кетели. Түз байланышка чыгыңыз, биз менен оюн ойноңуз. Эң мыкты оюн ойноочубузга, коногубузга бизден билет бар. Сөзсүз, бул бирдик экен азыркы замандын эң эле керектүү болгон бул уюлдук телефонуңузга бирдик болсун. Анда эмесе азыр бир кыскача жарнамага кезек берели дагы, андан соң эфирден көрүшөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Сонун шоу бүгүн 3 жашта. Кеттик. Ооба, бүгүн болсо бизде майрам шаң 3кө толгон 3 алып барчу, бүгүн кошо сүйүнүп 3 конок дебейсизби? Келген конокторубуз огош бетер бүгүнкү шоуга көрүп кошуп жаткан учурлар. Ардактуу көрөрман, сиз дагы телевизордун ар жагында жөн гана турбаңыз, биз менен кошо жыргаңыз дейли. Ооба, албетте, анан азыркы заманда баардыгыбыз эле тиктокер болуп кетпедикпи социалдык тармактардачы. Сиздер менен кошо биргеликте азыр тикток тарталып атабыз. Ильяс мырза. Ильяс мырзанын сүйүнгөнүн дагы бир кайталап коюңузчу эмоциясын. Азаматсыз. Негизи Ильяс аябай даярданып келиптир, кубанычтабыз. Негизи Ильяс көбүнчө мындай сырдуу жүрөт да, бүгүн эфирде эмнегедир ачылып атат, биз кубанычтабыз. Дайым ушинтип жүрүңүзчү, э? Ооба, биздин жаныбызда да элестетиңиз эми, э? Биздин туулган күн, э? Баардыгыбыз эле ушул сезондо популярдуу болгон «Ким билет» деген чыгармасына тикток тартабыз. Азыр баардыгыбыз чогуу биргеликте. Диана, билсеңиз керек, тарттыңызбы тиктокту? Ким билет, ким билет, ким билет? Жок, тарткан жоксуз. Ооба. Анда эмесе кеттик баарыбыз. Үчөөсү, баардыгыбыз чогуу. Баардыгыбыз чогуу турабыз дагы. Бул жакта биздин жигиттер камерага тартат экен анда. Ооба, азыраак жылып алабыз. Келиңиздер. Музыка даяр болсо коюп берсеңиздер болот. Бул жака жакыныраак келиңиздер. Мындайынан пирамида болуп туруп алсак дагы болот. Бирөөбүз бул жерге туруп, Диана, бул жерге туруңуз. Биринчи. Эки жака эки мырза туруңуз. Ильяс мырза, бул жерге Сагыныч мырза туруңуз. Анан бул жака өтөйүнбү? Сиз ошол жака өтүңүз. Айзада, сиз бул жака келет окшойсуз. Мен бул жака келейин. Кеттик мындай. Жок, андай эмес. Пирамида болуп кичине артыраак турасыз. Артыраак, артыраак. Мына ушундай туралы. Анан Диана билесе, бизге үйрөтүңүз. Биздин бүгүнкү TikTok мугалимибиз Диана, келиңиз. Режиссерубуз Диана. Ана музыка даяр болсо. Анда. Диана, бизге көрсөтүп туруңуз. Жай эле бийлеп турабыз. Ооба, бийлеп турабыз, бийлеп тургула. Кеттик. Кайра башынан кетти. Ооба. Ооба, бийлеп туруңуздар. Ооба. Кеттик. Ким билет, ким билет, ким билет, ким билет, ким билет. Болду, болду, болду. Бизге жөн койсо биз кыргызча эле бир музыкага тартуучу деле болуп калдык. Негизи эле TikTokто кандайсыздар? Ильяс. Жок. Бүгүн биринчи жолу ТикТок болду, э? Ушуну сизге Жок, болуп эле жөнөтөбүз. жүргөм, бирок ТикТокто жокмун да, А, көп деле катталуучум жоксуз, жок, э? мындай эмем жок. Диана, баракчам. сиздечи? ТикТокто Жакшы. канча подписчик бар? Подписчик 10 000. 10 000. 10 000 катталуучуңуз бар. Сагыныч, сизде? Менде, мен мындай бийлеп чилеп неметпейм, бирдекелерди киргизип турам, бир 4000 жети ушундай болуп калган. Негизи эле бир күндө социалдык тармактарда канча убактыңыздарды коротосуздар? Көп эле го. Мисалы үчүн, болжол менен. Негизи Инстаграмда өзү көрсөтүп турат го канча отурганыңызды. Сиздин канча экен? 4 саат. 4 саат. Сиз? Мен билбейм, мындай Кайеринде бошоп көрсөтөт, калганда- айтып коюңуз. Диана, көрсөтүп коюңуз анан да, кайсыл жерде Инстаграмда. Бизде, айта кетели, көрөрмандарыбыз менен биргеликте конокторубуздун оюнун көрөм дей турган болсоңуздар, 39 21 83, 39 20 64 сандары сиздер үчүн кызматта. Шаарыбыздын коду 0312. Түз байланышка чыгыңыз. Сиздердин сурооңуздарды, сиздердин жообуңуздарды мына ушул мен кармап турган, сиз тандаган ар бир ырчы менен ойноп чыкмакчысыз, э? Албетте, биз линия бош, байланышка чыксаңыздар болот. Мен дал ушул коноктордун арасында Диана турат. Диана, негизи өзүңүздүн колуңуз менен бир белек жасай койгон учурлар болобу? Жок. Даяр белек көбүнчө эле? Даяр белек сатып алып эле оңой, жеңил болуп. Тамак Берип жасай коебуз. аласызбы? Ооба. Эмне, Максат мырза бойдок, ошол себептерден азыр Ар кандай сынап атат деп, э? Сынап, кастинг кылып аткандай болуп атат да эмичи. Негизгиси азыр модель болуп баспайбы? Жок, бизде телефон чалуу бар экен. Ооба. Саламатсызбы, түз байланыштасыз. Алло. Алло. Кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Атыңыз ким? Атым Назира. Назира айым, сиз ойнойсузбу биз менен? Ырчылардын кимиси менен ойногуңуз келип атат? Кимиси менен? Мен Ильяс Абдыразаков. Ильяс Абдыразаков кулагына тагат экен десин. Сиз билесиз да, бизге сөздөрдү айтып турасыз. Ошол сөздү биз Ильяс Абдыразаковго айтабыз. Балким, сиз үч сөз айтасыз, үч сөздү катарынан таап алса, жеңүүчү болбой каласыз. Эгер таап албай калса, сиз жеңүүчү болосуз да, сизге бирдик салып беребиз. Макул. Анда сөздөрүңүздү Кеттиби? Даярбы, Айзада? туруңуз. Ильяс Ордо мырза болсо келиңиз. дап даяр болуп калды. Анда алгачкы сөздөн Сөзүңүз. баштайлы. Мекеним. Мекеним дейт, мекеним. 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 Меке. Мекеним. Мекеним. О, кийинки. Кийинки сөз. Ынтымак. Ынтымак. Бакырба. Ынтымак, ынтымак. Ынтымак. Таппады, таппады. Силер көрсүңөр. Кийинкисин Кийинкиси. айтып. Үй бүлө. Үй бүлө. Үй бүлө. Үй бүлө. Үй бүлө. Үй бүлө. Аха. Бөк. Жок. Үй бүлө. Үй бүлө. Үй бүлө. Үй бүлө. Мен көрсөтүп атам. Берсең. Үй бүлө, үй бүлө. Үй Бүлө. бүлө. О! Үч сөз дегенбиз, э? Үч сөз айттыбы? Үч сөз Үч айтты. сөз айтты, бирөөсүн таппай калды. Сиз жеңүүчү болдуңуз. Ооба. Биз сизге байланышып бирдик салып беребиз. Ыраазычылык билдиребиз. Ардактуу эле көрүүчүлөр, бизге ушундай байланышка чыксаңыздар болот. Өзүңүздөр каалаган бир ырчы менен оюн ойноого сиздерде толук мүмкүнчүлүк бар. Баягы таппай калган сөзүңүз кайсы сөз эле? Ынтымак болчу. Ынтымак таппай калдыңыз. Ынтымак сөзүн таппай калдыңыз. Жакшы, ардактуу көрөрманым, ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз дагы. Биз соңку бизге бөлүнгөн убакыттардын соңку мүнөттөрүнө жакындап бара жатабыз. Ошентсе дагы саат кечки түнкү 12ге чейин түз эфирде КТРК музыка телеканалында сонун шоу программасынын 3 жаш туулган күнүн майрамдап жатабыз. Андыктан сиз дагы четте калбаңыз, телефонду колго алып, даярдап, бирдикти толтуруп туруп түз байланышка чыгыңыз. Биз менен бирге ойноңуз жана белекке ээ болуңуз дейбиз. Ооба. Бизде жаңы алып баруучу. Ильяс азаматсыз. Бүгүн башкачасыз Ильяс, негедирчи. сиз орозосузбу же орозо кармагандардансыз, э? Орозо кармагандарданбыз. Жакшы. Орозо кармабагандардан сыяктуу көрүнүп жаткандайсыз да. Жок, мындай болуп атат. Ильяс кечке чейин курсак ачып жүрүп, курсактар кускандан кийин башкача ачылып атат окшойт. Бар болуңуз, дал ушундай өзгөчө жалпы көрүүчүлөргө, көрөрмандарга жакшы эмоция тартуулап жүрө бериңиздер. Ильяс, негизи эле ушул балалыктагы туулган күндөр кандай болду эле, эстебейлиби? Балалыкта Кандай өтчү эле туулган күнүңүз? Так. Жакшы эле. Сонун болот эле балалыкта туулган күндөр. Оо десе. Дубайга чейин барып, Дубайдан Италияга өтүппү? Ооба. Аябай кооз туулган күндөр болот эле. Жакшы, анда соңку суроолордун бири эле сиздерге. Анда КТРК музыка телеканалы сонун шоу программасы сиздер үчүн эмне? Биз үчүн телевизор. Апей. Сонун шоу биз үчүн. Мен кете берейинчи, телевизор боло турган болсо, кесиптешмин ушунчалык же мен ушундай, мени кармап турсаңар, кармап тургула, болбосо мен ушундай, билесиңер, мен Ильяс, жакшылап сүйлөсүң да. Ооба, мен мындай. Азыр кое беребиз, азыр кое беребиз. Эч жакка. Жакшы экен, бирок тукка бер жерин айтып койду. Сонун шоу бул телевизор. Анда сиздерге эркин микрофон, каалоо тилек айтсаңыздар болот. Диана, сизден баштаңыз, кыздардан. Жалпы КТРК каналына, сиздерге, сонун шоуго чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушундай дагы бир жолу кайталап кетейин, ыйык орозо айында туулуп жатасыздар, бул менин оюмча өтө сонун. Ошол өнө бериңиздер, өсө бериңиздер, кыргыз элинде жалаң гана тынччылык болсун, эч качан кайгырбай, ар бир үй бүлөдө тынчтык болсун. Рахмат. Ильяс. Айта бер, айта бер. Ильяс жыйынтыктайын деп атпайбы? Туулган күнүңүздөр кут болсун. Рахмат. Чыгармачылык ийгилик, өркүндөп өсө бериңиздер. Биз сиздер менен дайым сыймыктанабыз, дайым көрүп турабыз, дайым сиздер мененбиз. Ошол ийгилик, өркүндөңүздөр. Телевизорго калып айтып коюңуз эми. Мен да буларга кошулам десең. Болду деп калып ушул жерден. Ар дайым бар болуңуздар. Ушундай бизди көрөрмандар менен, телекөрүүчүлөр менен ушундай сонун маек кылып берип, ар дайым сонун шоу, андан дагы сонун кылып берип аткан сиздер да бар болуңуздар, жалпы жамаатыңыздар менен. Туулган күнүңүздөр кут болсун, өмүрүңүздөр узун болсун. Чоң рахмат айталы сиздерге келип бергениңиздерге, биздин туулган күнүбүзгө дагы да болсо көрк кошуп, шаңга шаң кошконуңуздарга чоң рахмат. Мен ойлоп атам, Ильязды биз өзүнчө бир эфирге чакырышыбыз керек экен. Ильяс даяр болуп калсын, Ильяс. Ооба, эфирден тышкары дагы мен Ильяс Абдыразаков менен өзүмчө сүйлөшүп коем, сүйлөшүп коем. Ооба, сонун шоу деген бул телевизор эмес, тилекке каршы. Ал эми бул учурда көрөрмандар менен бизди байланыштырган, сүйүүбүздү ар дайым тыгыз кылып турган музыка экен. Андыктан Азат Райымбердиев жалпыбыз үчүн ырдасын «Жаным», андан соң кайра эле көрүшөбүз. Бизден алыстабаңыз.